ушундай кылып жайгаштырып аласыздар. Мына муну жайгаштырганда да мен мисалы мынтип эле коюп туруп ушул боюнча кыркып кете албаймын. Анткени мунун туура жайгашканын али биле элекмин. Мен примерно гана коюп көрдүм. Жөн гана коюп көрдүм. Эми муну өлчөп жайгаштырабыз кыздар. Бизде мына ортоңку сызык, ортодогу сызыгыбыз материалдын чети менен параллель түшүп кетиш керек, бирдей болупчу. Ал кандай болот? Мен азыр ушул сызыкка чейин материалдын четинен өлчөймүн. Менде ылдый жагы 20 сантиметр чыгып атат. Келиңиздер, бул жерден дагы четинен 20 сантиметрди белгилеп алайын. Мен ушул сызыкка тегиздеп коёмун. 20 сантиметр, өйдө тарабы дагы 20 сантиметр чыгыш керек. Мына кыздар, караңыздар. Вроде бы мындай түз тургандай эле болот, бирок текшергенде бул жагы 22, этек жагы 20 болуп чыгып атат. Материалдын четинен түз сызыкка чейинки аралык. Мындай болбош керек. Биз муну тегиздейбиз. Бул жакты да 20-ны белгилеп туруп, анан мына сызыгыбыздын учун ушуга алып келип коебуз. Четинен бизге ушундай 1 сантиметр калса болот. Сызыкты бул жагындагы келтирип коюп, оор нерселер менен бастырып алабыз. Мына ушундай болгондо бизде түз коюлду азыр. Кыздар, карайсыз, эгерде бул шым азыр бизде жөн гана кеңдиги дагы өтө деле кең эмес, өтө деле тар эмес шымдардан болуп атат.